Бир өкүнүчтөсү азыркы учурда ушул жарамазандын нукура өзүнүн айтылган тексттери жок болуп баратат. Себеп дегенде биз түшүнтүп айтчу элек, ушул пайгамбардан калгандыгын баалап баса белгилеп, пайгамбарды мингени дулдул экен, таштан ташка секирген кургур экен, пайгамбарды мингени торолотай, толорсукка куйрук оролотай, ушундай ушундай улуу саптар айтылып, анан жарамазан дагы көп айтылчу да. Азыркы учурда ошол жарамазандын да эмнегедир мындай улуу касиетиби, же болбосо бир коомго жарашабы, тексттери да жок болуп баратат. Ал тургай аксакалдарыбыздын бата бергени дагы мурунку аталарыбыздай болбой бараткандыгы көрүнүп турат. Себеп дегенде биз улуу сөз дүйнөсүнөн кайтып баратабызбы, же элибиз майданып баратабы деген да бир ойлор келет. Орозобузда мурункуга салыштырмалуу такыр башкачараак бир учурга түшүп калгандай туюлат да. Анан биздин Малагасьта ушул жарамазан айтууда дагы укмуш нерселер болгон. Анан күндүз орозо кармап алып, кечинде оозубузду ачып алып эле, анан атыбызды менеп алып, кунан тайларыбызды менеп алып эле комуз билгенибиз комуз чертип ушинтип аралап кеткен учурларыбыз болчу эле.